Ош мамлекеттик университетинин физика техника факультети мамлекеттин өнүгүүсүнө, өндүрүшүнө салым кошо ала турган компетенттүү физиктерди, энергетиктерди, автомобилисттерди жана электроника боюнча адистерди даярдап келүүдө. Биздин студенттер окуунун жүрүшүндө теоретикалык жана эксперименталдык изилдөөлөрдүн бардык түрлөрүнө катышып, жаңы көндүмдөрүнө ээ болушат. Максатыбыз – өзгөрүлүп жаткан социалдык экономикалык шарттарга ылайыкташкан ички жана тышкы эмгек базарларында ийгиликтүү атаандаштыкка жөндөмдүү, жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо аркылуу илимий иштер менен өз алдынча алектенүүгө, татаал долбоорлорду уюштурууга, өткөрүүгө, башкаруучулук ишмердүүлүктү ийгиликтүү жүргүзүүгө өбөлгө түзүүчү жогорку жана орто кесиптик маданиятты өздөштүрүү. Факультетте окуган студенттер заманбап бардык шарттагы жатакана, ашкана, окуу залдары, спорт комплекстерин жана жогорку сапаттагы компьютерлерди колдоно алышат. Жаштардын чыгармачыл жана илимий потенциалын ишке ашырууга көмөктөшүү максатында студенттердин уюмдары тарабынан ийримдер, семинарлар, конкурстар, илимий конференциялар уюштурулуп келет. Студенттердин чет өлкөлөрдө атайын программалардын негизинде окуп келүүсүнө жана тажрыйба алмашуусуна мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Андан сырткары жыл сайын эл аралык жана республикалык олимпиадаларга, конкурстарга, конференцияларга катышып келишет. Бакалавр багыттары: күндүзгү 4 жыл, дистанттык 5 жыл. Факультеттин бардык адистиктерине кабыл алуу жогорку республикалык тесттин сертификаты менен жүргүзүлөт. Негизги тест, кошумча тест, физика жана математика. Физика, электр менен камсыздоо жана агроинженерия адистиктери бар. Академиялык даражасы – бакалавр. Колледж адистиктери: 11-класстын базасында 1 жыл 10 ай, 9-класстын базасында 2 жыл 10 ай. Жогорку республикалык тест керек эмес, ички экзаменди тапшырат. Электр менен камсыздоо, автоунааларды техникалык тейлөө жана оңдоо, медициналык техникаларды монтаждоо, техникалык тейлөө жана ремонттоо адистиктери бар. Окуу аяктаганда техник квалификациясы ыйгарылат. Биздин бүтүрүүчүлөр физика мугалими болуп мектептерде, окутуучу болуп жогорку, орто окуу жайларында, электр тармактары ишканаларында, жол кыймылын көзөмөлдөөчү ишканаларда жана башка автоунааларды тейлөөчү жайларда, оорукана, поликлиника жана санаториялардагы медициналык шаймандарды, жабдууларды оңдоп түзөө адиси боюнча иштей алышат. Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген ишмер, профессорлор, доценттер жана тажрыйбалуу окутуучулар билим беришет. Биздин дарек: Ош шаары, Ленин көчөсү, 333. Байланыш телефондору, WhatsApp номери: +996 0779 88 10 41. Ошондой эле социалдык тармактарда да барбыз.